ЖК Роялдан сонун квартира чыкты. Эки комнат квартира, почти 80 квадрат метр. Биз азыр тогузунчу этажда турабыз. Мынакей, бул зал, ТВ зона. Көрүп аткандай, ушу баардык оокаттар калат. Бул жактын айнектери күн чыгышты карайт. Үй 14 этаждан турат. Биз азыр тогузунчу этаждабыз. Баасы дагы жакшы чыкты, описание жазылып турат. Отопление бул жактыкы центральный. Мынакей, входной эшик, киргенде эле оң жакта санузел, мынакей, совмещенный. Ушундай ваннасы менен, душ менен. Мынакей, унитаз, суунун напору жакшы. Потолоктору бийик, 3,20. Мынакей, эшиктери скрытый эшиктер. Мунун бирөөсү эле 1000 доллардан турат. Бул жакта кухня. Көрүп аткан ушул кафелдин баардыгы теплый пол бар. Жылыткан системасы бунуку газ менен жылыйт. Отопленияны берген, үйдө кондиционер бар. Көрүп аткан ушул баардыгы ичинде калат. Бул жакта эмне керек болсо, ошонун баардыгы бар. Жаңы, жакшы качествода. Бул жакта балкону менен. Ушундай сонун көрүнүш. Бул молодежный квартал, мынакей, бул магистраль. Бул жакта гардероб плюс прачечный, мынакей. Көрүп аткандай, баардыгы жаңы, жакшы, абдан жакшы сапатта жасалган. Бул жак болсо спальный комната. Мынакей, бул спальный комната. Баардык жаңы. Мынакей. Үч айнегитен күн чыгышты карайт. Кимге кызык болгон болсо, телефон номерин калтырам, чалып байланышсаңар болот. Мынакей, подъездин ичи, эки лифт, лифт Face ID менен ачылат. Көрүп аткандай. Площадкада төрттөн квартира. Мынакей, Роялдын үйү, ЖК Роял. Көрүп аткандай, ушундай 14 этаждан, сырты сары таш, базальт, 14 этаждын тогузунчу этажынан сатылат. Мынакей, ушул блок, бешинчи блок. Таап келесиңер. Мынакей, детский площадкасы менен, двор закрытый. ЖК Роялдан сонун квартира чыкты. Эки комнат квартира, почти 80 квадрат метр. Биз азыр тогузунчу этажда турабыз.